Саламатсыңарбы балдар? Сабакты баштаардан мурун баарыңарга ийгилик кааламакчымын. Анда эмесе информатика предметин окуп үйрөнүүнү улантабыз. Бүгүнкү сабактын темасы HTML тили менен таанышуу. Сабактын максаты HTML бардык сайттын негизи экенин билишет, веб барагынын структурасын билишет, тег деген эмне экенин билишет, барактын структурасын түзгөн негизги тегтерин билишет. HTML англис тилинде Hypertext Markup Language, гипертекст белгилөө тили деп которулат. HTML дүйнөлүк чиледеги документтерди стандарттык белгилөө тили. Көпчүлүк веб баракчалар HTML же XHTML тилинде жазылат. HTML тили браузер менен которулуп, кишиге ыңгайлуу документ калыбында көрсөтүлөт. Көпчүлүк колдонуучулар HTMLди программалоо тили деп ойлошот, бирок HTML текст белгилөө тили болуп саналат. Болгону ал браузерге веб барактын курамын, тексттерди, сүрөттөлүштөрдү, жадыбалдарды кандай көрсөтүү керек экенин сыпаттап берет. HTML тили Британ окумуштуусу Тим Бернерс-Ли тарабынан 1986-1991 жылдары аралыгында иштелип чыгарылган. Алгач ал илимий техникалык документтерди өз ара алмашуу максатында түзүлгөн. Бирок убакыттын өтүшү менен HTML мультимедиалык жана графикалык кооздоо жагына өтүп кетти. Веб баракчалардын HTML тилинде код түрүндөгү көрүнүшү. Биринчи баракчада балдар браузерде веб баракчаны көрүп турасыңар. Веб-сайтты. Ал эми экинчи баракчада ушул веб баракчанын HTML тилинде код түрүндөгү көрүнүшү. HTML барагынын структурасы. Бул жерде контейнер үй түрүндө көрсөтүлгөн. Контейнердин ичинде башы, тулкусу, HTML, head, body. Бул HTML барагынын структурасын түзгөн тегтер болуп саналат. CSS. Англис тилинде каскаддык стилдер жадыбалы. Белгилөө тили HTML, XML менен жазылган документтин тыш көрүнүшүн сүрөттөөчү формалдуу тил. Көбүнчө HTML жана XHTML белгилөө тилдеринин жардамы менен жазылган веб баракчалардын тыш көрүнүшүн сүрөттөөчү, жасалгалоочу каражат катары колдонулат. Башкача айтканда, веб-сайттын сырткы келбети. Тег англис тилинен алынган ар кандай командалардан турган, башкача айтканда, браузерге керектүү команданы түшүндүрүп берүүчү тилдин конструкциясы. Биз ушул ар бир команда менен браузерге биздин текстибиз, сүрөтүбүз кандай көрсөтүлүшү керектиги жөнүндө буйрук беребиз. Тег командалар деген түшүнүктү берет. HTML жана XHTML мүнөздөмөлөрүнө ылайык doctype теги документтин типин жарыялоо дегенди билдирет. Текшерүүчүгө сиздин баракчаңызда HTML кайсы версиясын колдонуп жаткандыгын билдирет. Бул тег ар дайым ар бир барактын биринчи сабында болушу керек. Doctype теги стандарттарга туура келген веб баракчалардын негизги компоненти болуп саналат. Ансыз сиздин код жана CSS текшерүүдөн өтпөйт. Doctype теги стандартка ылайык келген браузерлерде баракчанын туура көрүнүшү жана иштеши үчүн да маанилүү. Менин классым деген веб-сайтты түзүп көрөлү анда. Бул сайтты түзүү үчүн тегтерди, командаларды пайдаланабыз. HTML коддук баракчасы жогорудагы көрсөтүлгөндөй контейнердин ичинде жайгашат. HTML эң башында жана эң аягында. Башкача айтканда, бул тегтер кош болуп жүрүшөт. Башы жана аягы болуп, бир тег эки жолу жазылат. Веб баракча эки бөлүккө бөлүнөт: баш сөзү жана мазмуну. Баш сөз head, бул үч бурчтук кашанын ичинде head жана эң аягында /head ичинде жазылат. Документтин аталышы теги башы. Барактын аталышы title тегинде жазылат. Title теги дагы кош болуп эки тег башында жана аягында. Баракты кароодогу барактын аталышы жазылат. Биздин баракчаны менин классым деп атайлы. Head, title, менин классым жана кайра title деп /title деп тегти жабабыз. Head тегин дагы жабабыз. Эң негизги мазмуну, түзүлүшү жазылат. Ар кандай тексттер, кыймылдуу тексттер, сүрөттөр, үндүк, мультимедиалык файлдар жайгашат. Body, бул body биз контейнерде ошол HTML структурасынын тулкусу деп көрсөтүлгөн.
Баракчага 8-класска информатика сабагы кирет деген текстти жайгаштырабыз. Аны биз body тегинин ичине жайгаштырабыз. Body башында, андан кийин ортосунун ичине ошол 8-класска информатика сабагы кирет деген текстти жаздык. Анан кайра бул тегти жаптык. Жогорудагы жазылган HTML код тегтерди блокнотко жазабыз да веб баракча кылып сактайбыз. Ал үчүн бул файлды менин биринчи сайтым деген папка түзүп, анын ичине index.html деген ат менен сактайбыз. Бул файл веб баракча болуп сакталды жана браузерде карап көрөбүз. Биз бул жердеги doctype.html, ушул HTML тилинин структурасын биз блокнотто жазабыз. Блокнотто жазылды. Блокнотто doctype жазылбай калыптыр. Азыр муну жазып коебуз. Doctype деген жаздык. HTML тегти жабабыз. Эми бул блокнотту сактайбыз. Веб баракча кылып сактайбыз. Сохранить как. Бул жерге башында айтып өткөндөй эле index.html деп сактайбыз. Веб баракча кылып сактоо үчүн index.html. Сохранить. Эми бул сакталган веб баракчаны карап көрөбүз. Биздин веб баракча браузерде сакталды. Демек, веб баракчаны браузерде карап көрүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Бул жерде биз HTML тилинин негизги гана тегтеринин структурасын гана өттүк. Бул жерде башын, баракчанын аталышын берүүчү HTML, body, head, title тегтерин гана өттүк. Ал эми кийинки сабактарда ушул веб баракчага сүрөт коюуну, үн кошууну, видео кошууну, таблица түзүүнү, ушул баракчага фон берүүнү, кооздоону жана башка тегтерди өтөбүз. Бул баракчаны азыр жабалы. Ал эми азыр болсо сабакты жыйынтыктайлы. Сабакты жыйынтыктоо үчүн төмөндөгү тесттик суроолорго жооп берели. HTML тили эмнени түшүндүрөт? Биз башында өткөнбүз. Бул гипертекст белгилөө тили деп которулат. Туура экен. Экинчи суроого өтөлү. Тег деген эмне? Ар кандай командалардан турган, башкача айтканда, браузерге керектүү команданы түшүндүрүп берүүчү тилдин конструкциясы. Башкача айтканда, тегти биз команда деген түшүнүк катары кабыл алсак дагы болот. Демек, бул жерде биринчи вариант туура. Жооп туура экен. Үчүнчү суроо, баш сөз кандай тегтин ичинде жазылат? Баш сөз. Title биринчи вариант, экинчи вариант head, үчүнчү вариант HTML, төртүнчү вариант P. Параграф. Бул жерде туура варианты, экинчи варианты head. Жооп туура экен. Төртүнчү суроо, барактын аталышы кандай тегтин ичинде жазылат? Барактын аталышы. Демек, бул жерде барактын аталышын биз айтканбыз. Биринчи вариант P параграф, экинчи body, үчүнчү title, төртүнчү head. Барактын аталышы title тегинин ичинде жазылат. Жооп туура. Бешинчи суроо, эң негизги мазмуну түзүлүшү жазылат. Ар кандай тексттер, кыймылдуу тексттер, сүрөттөр, үндүк, мультимедиалык файлдар жайгашат. Ошол HTML тилинин тулкусу деп айтканбыз. Бул кайсы тег балдар? Биринчи вариант head, экинчи title, үчүнчү P, төртүнчү вариант body. Бул жерде туура варианты body тегинин ичине жазылат ушулардын баары. Жооп туура. Үйгө тапшырма, өтүлгөн тема боюнча кроссворд түзгүлө балдар жана тема боюнча интернет булактарынан өз алдыңарча маалымат издегиле. Көңүл бурганыңарга рахмат. Кийинки сабакта жолукучакты сак саламатта тургула.